Баардыгына жеткиргенден кийин бул жер баягы түздөп, анан ал жеринде бак болот, озеленение деп, биздин план боюнча. Анан бул жердин баары Мал каяктан түшүп, каяктан кирет? Мал болсо Ичинен түшөт. Жок, бул жерден үч Жок, сатып алгандан кийин анан келип сырттан да алып кетиш керек да. Калган навестери, суу, тиги даратканга салып атабыз уже. Свет, трансформатор коюп койдук, ограждение кылдык. Мына контейнерлерди болсо ветстанция менен участковый милицияга, администрацияларга бул контейнерлерди бөлүп бөлүп ичин жасап берели деп атат. Коеюн деп эдим, тиягыңарды усиливать. Бул тар аябай. Тар. Хозяины келбеди. Ошол таштайм анан. 2 ай батпай атат, анан элдин жалпы болгон машина батпай атат, пробка болуп калып атат.